Саламатсыздарбы, урматтуу кардарлар! Бүгүн сиздерге Нургелди курулуш компаниясы бир бөлмөлүү батирлердин бири менен тааныштырат. Биз тааныштырмакчы болгон батирдин жалпы аянты 48 чарчы метр аянтты түзөт. Анда эмесе, кеттик. Бул биздин негизги эшик болуп эсептелинет. Бисмилля рахмани рахим. Көңүл буруңуздар, урматтуу кардарлар. Бул бир бөлмөлүү батирдин кире беришиндеги холл, кыргызча айтканда, астанабыз мына ушундай кең жана жарык экенин баса белгилеп айткым келип турат. Бисмилля деп биз батирге киргенде эле бул жакта биздин төр жагыбызда уктоочу бөлмөбүз же коноктошуучу бөлмөбүз жайгашкан. Өзүңүздөр көргөндөй, кең жана жарык. Буга кошумча балкону жарашкан. Биздин терезебиз, өзүңүздөр көргөндөй, батирге толук кандуу жарыкты жеткирип бере алат. Ал эми бир бөлмөлүү батирден чыгып, оң жакты карасаңыз эле, үй кожойкеси үчүн атайын ашканабыз жайгашкан. Ашканабыз дагы аябай кең жана жарык болуп эсептелинет. Өзүңүздөр көргөндөй, ашканадан чыкканда эле кайрадан эле холл, астанабыз. Ал эми бул жакта чыгып баратканда астананын сол жагында биздин жуунуучу бөлмөбүз жайгашкан. Көрдүңүздөр, урматтуу кардарлар. Ал эми биздин астанабыздын оң жагында эле ажатканабыз жайгашкан. Жалпысынан биздин бир бөлмөлүү батирибиздин планировкасы мына ушундай шартта курулган. Нургелди курулуш компаниясы: ар бир адам жайлуу жашоого акылуу.